Assalamualaikum. Kutmatto, katılımcılar. Türkiye YouTube kanalının koruyucuları. Kutman kes çaltınızlarla. Kutman tan, kutman kün. Tuanlar bizde kezekteki hafta onu ağız. Kia Rio 2015 yılkı 1.4 avtomat karopkada tuanlar. Taksiga bar jogu dayar. Без ограничения страховкасын жакында эле жасаттыр. Демек, алуу эле сразу ишке чыгып кетет. Машинаны көрүп турасыздар. Вложение боюнча. Анча-мынча кемчиликтер боюнча көрсөтүп өтөйүн. Аркан крылодо. Так, андан сырткары бамперинде. Э, анан крышка багажникте. Калган жагы боюнча. Учурда зимний баллондо турат. Зимний. Төртөө тең жаң экен. Ички салон боюнча сиздерге көрсөтүп коёюн. Бул жерде лобовойдо азмас трещина бар экен, тундар. Так. Алдыңкы эки айнек көтөрүү же электрондук түрдө, электрический күзгү. Алдыны көрдүңүздөр машинанын. Вообще жимди жасап койгон. Оп, бисмиллахиррахманиррахим. Şurada maşine ot alıp durat. Probegi 428, 1223. Özün штатный мафону. Штатный мафону. Печка, кондиционер, обогрев зеркаль и автомат коробка туында. Мультироль. Бул жагында подогрев лобовое стекло, подогрев руль и корректировка фар. Калган жагы боюнча көрүп турасыздар. Чехолдору бар ордунда. Мына лобовойдун трещинасын силерге көрсөтүп коёюн. Эми силерге мотор жагына Eva коврик дагы бар экен. Демесине моторун ачып, ушул тууганыбыздыкы мынакей. Жакшылап көрүп алыңыздар. Туган 410 000 дагы түшүп бересе, бол сүйлөштүк. Так. Арт жагы боюнча. Жерде заправкада балдар күтүп калды. Крышка багажник чечилген. Ал крышка багажник жасалган көрүп турасыздар. Анын меткалары, жок, мына оң жак жагы да жасалган. Так, мотор жагын ачыңчы. Көрө калайлы. Во, мунусу автоматический чыгат, кой. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Крылосу родной, өзүнүкү. Болсо Китай тайванский экен. Тайванский. Мотор жагын бир сыйра жууп тазалап ишке чыгарсаңыздар болот. 2015 1.4 автомат коробка баасы боюнча 410 000 мини торт болот. Без ограничения страховка.